Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүн биз 2023-жылдын 29-сентябрь күнү биз Ош шаарына караштуу Фуркат айылынан Алихан көчөсүнөн бир үй сатылат экен. Ошол жерге келдик. Маалымат алып, сиздерге неме кылабыз. Тез күн, тез арада сатылат экен, арзан, келип алып кетсеңиздер болот. Биз азыр ошол жерге келдик. Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Кеттик анда. Үйлөрдүн шарттарын көрсөтөбүз. Абалы кандай экен, телефон номерин жазып, ээсин калтырабыз. Мына ушул үй экен, караңыздар. Урматтуу туугандар. Кеттик анда. Адресин айтсак, мына ушу Алихан көчөсүнөн чыккандан кийин асфальт бүткөндөгү үй экен, оң жактагы. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, келдик, мына караңыздар. Мына ушул үй экен. Эгеси азыр өзү көрсөтүп берет, караңыздар. Канчага канча дедиңиз, таксыр, үйдү? 9га 11. 9га 11 экен, азыр үйдүн абалы менен тааныштырабыз. Кеттик анда, үйдүн ичине кирип көрсөтөбүз. Кеттик, жүрүңүздөр. Бисмиллахиррахманиррахим. Чечелиби? Кире, чечпей кире. Мына ушу төрт комнат үй экен, караңыздар. Ушул үй азыр биринчи эле биз оң жактан, бисмилла деп, оң жактан баштадык. Бул үй кухня окшойт, э, таксыр, э? Кухня, да. Кухня экен, караңыздар. Чакан гана экен. Канчага канча? 3гө 3. 3гө 3 экен, э? Караңыздар, 3гө 3 экен бул үч. Караңыздар, 3гө 3. Биринчи комнатасы бүттү. Азыр эми экинчи комнатасына киребиз. Караңыздар. Экинчи комната. Мына эшикти ачасызбы? Ачып берсең. Мына ушул экинчи комнатасы экен, караңыздар. Бул үй чоң эле экен. Канча канча бул, таксыр? Бул 5ке 3,5. 5ке 3,5, э? 5ке 3,5 бул үй. Караңыздар, свет жандырып коеюн. 5ке 3,5, азыр ушул үйдө жашап атат экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Жакшы абал экен, караңыздар. 5ке 3,5. Кеттик анда, андан кийинки үйдү көрсөтөбүз. Андан кийинки үй бул зал окшойт, э? Зал. Бул зал экен, конок үй экен. Канча үй, канча бул? Бул дагы 5ке 3,5. 5ке 3,5. Канча адам атат? 20 адамдан ашып кетет. 20 адамдан ашып атат, э? 20 ата экен да, почти. Ооба. Караңыздар, урматтуу туугандар. Алсаңыздар болот. Мына мебели бар экен. Бул жагы санузел. Санузел, душ, туалет, полный бар экен, караңыздар. Азыр шаардагыдай үй экен да. Санузел бар экен. Эми душ экен да. Кир жуугуч машина. Кир жуугуч машина калат, кетеби? Бул кетет, ооба. Кетет, э? Болду. Кетсе. Бул жагы дагы бир комната үй экен, караңыздар. Детский. Детский экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Детский экен. Бул дагы ошол экен, э? Бул дагы 3гө 3. 3гө 3 экен, э? Ооба. Жакшы. 3гө 3 комната экен, урматтуу туугандар. Эми бар жогун көрсөттүк, эми эшигин көрсөтөлү. Эшикте неме бар? Алып көрсөтөбүз. Эки комната бар да, подвалда. Подвалда да барбы? Подвалдан көрсөк болот экен анда, э? Урматтуу туугандар. Караңыздар, жакшы жер экен. Мына ушу бизнеске ылайык экен. Магазин салсаңыздар болот экен. Башка нерсе салсаңыздар болот экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Жакшы. 5 соток дедиңиз, э? 5 соток. 5 соток экен, урматтуу туугандар. Айланасы тосулган. Айланасы тосулган, жакшы экен. Баасын акыры айтабыз. Мөмөгө кирип калды дарактар. Дарактар мөмөгө кирип калыптыр, караңыздар. Эми неме кылып, майты очокканасы бар экен, э? Үч очоктун орду. Үч очоктун орду бар экен, тапчан экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Анан бул жери неме экен? Кичине кыскасы ошондой экен да, айта албай калдым. Жакшы. Бул жагда дагы эки комнат үй бар экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Бул жери бир комнат, бул жери бир комнат. Жашасаң болот экен да, э? Жашап, кеңири буягы летний. Буягы летний, кухня кылып койсоң болот экен, жашасаң болот экен да, урматтуу туугандар. Караңыздар, келип шашылыңыздар. Алышка шашылыңыздар. Азыр эшикке чыгып баасын айтабыз, телефон номерин айтабыз. Урматтуу туугандар. Ушул бүгүнкү иш сапары ушу Ноокат Кабар 24 каналы Ош шаарынан келдик. Ош шаарынан Фуркат айылынын Алихан көчөсүнөн келдик. Цех кылыппы? Көрөлүчү. А, бул жагы ям швейный цех жана башка нерсе кылып иштесеңиздер болот экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Запчасть турат экен да бул жердечи. Эми стройка кылып иштесеңиз, ооба, үй кылсаңыздар эле болот экен, башка нерсе кылсаңыздар эле болот экен. Ошол, урматтуу туугандар. Анан маайтта неме бар экен, а? Септик бар экен, а, таксыр? Септик, а. 5 сотка экен. Урматтуу туугандар, Шашылыңыздар алышкач, караңыздар, баардыгы жакшы экен. Бул досубуз кичине акча керек болуп эле сатат экен болсо, бул үйдө өзү канчанчы жылы салгансыз, таксыр? Бул өзү 2019. 2020 бүтүптүр да, эми кичине пул керек болуп эле сатат экенсиз да. Ооба. Эми акыркы ценасы, пулун айтып койсоңуз, таксыр. Пулу ошол 80 000 доллар. 80 000 доллар кам бар, а? Ноокат кабар 24 каналынан келип десе, кичине скидка кылып бересиздер, а? Иншаллах, ошол. Телефон номеруңузду айтып коюң. Катуу сүйлөп. 0550. 0550 18 24 85. 85. Ушул номерге кайрылсаңыздар, атыңыз? Атым Мирланбек. Мирланбек деген таксырга кайрылсаңыздар болот. Дагы бир жолу айтабыз: 0550 18 24 85 номерине кайрылыңыздар. Анан WhatsApp номерлерин жазып коебуз. Тез арада сатылат. 80 000 доллар ками бар экен. Вариант сариант жок. Кичине пул керек болуп эле сөз сатылып атат экен. Келип Таза суу бар, кран суу. Таза суу бар экен, таза суу бар, свет бар экен. Газ эми келет экен, туугандар. Газ эми келет. Ушул жерге кичине магазин кылып, дүкөн кылып иштетсеңиздер деле болот экен. Башка нерсе кылып иштетсеңиздер деле болот, урматтуу туугандар. Болбосо ушуну менен Ноокат кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы Кудай кааласа, жакшы нерселер болсо көрсөтөбүз. Телефон номерин жазып байланышка чыгасыздар. Мен номерлерин калтырып коем. Ассалам алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.